Салам алейкум, кыргызым! Кандайсың, аман эсен жатасыңбы деги? Мына минтип ээн талаага келип алып, башты ар кандай ойлор басып, аба ырайы өзгөрүлүп, кышында ак кар көрбөй, жаан жаап турса, те илгери ата бабаларыбыз «Кыздын кыздай, туздун туздай, кыштын кыштай болгону жакшы» деп бекеринен айткан эмес экен да. Эми мына заман өзгөрүлүп, туздун даамы кетип, чилдеде жамгыр төгүп турса, ошол айтылган сөздөр тастыкталып турганда, блин деп ойлонуп, баш тырмап турган кез. Мына эми климат өзгөрүлүп, атмосфера алмашып, планета нугун жоготуп атса, ушунун баарына бир гана адамзаты күнөөлүү да деп ойлонуп, зээниң кейип, «Э, адамзаты, эмне мынча мыкаачысың, эмне мынча жырткычсың?» деп эч кандай жооп таба албай, анан ал суроолорго дагы бир нече суроолорду кошуп, мындан кийин планетанын тагдыры эмне болот, адамзаттын тагдыры эмне болот, тукум курутка учурап аткан жаныбарлар эмне болот, биздин урпактарыбыз кайда барат деген суроолор биринин артынан бири толо берет дагы, жооп эч табылбайт. Э, кыргызым, сенде жооп барбы? Айтчы анда.